Туугандар, бир мүнөткө сиздердин убактыңыздарды алайын. Москва шаарында өзгөчө биздин торт жасаган бир жакшы, мындай айтканда, семейный жаштарыбыз бар экен. Биздин Нуркейджи YouTube каналынын логотипини түшүрүп, мындай азыр ичин баарын сиздерге ачып көрсөтөйүн. Мындай айтканда, адал торт менен Москва жергесинде өзүбүздүн кыргыздарга кызмат кылып келип жатат экен. Буюрса, азыр мен сиздерге көрсөтүп берейин. Ооз тийип дагы көрөйлү. Торттун даамын анан сиздерге мындай жеткиргенге аракет кылайын. Эгерде үйүңүздөрдө туулган күн же болбосо туугандар менен чогулганда торт заказ кылып жесеңиздер болот, туугандар. Мынакей, биздин логотипти түшүрүп, өтө сонун, адал дейт, 100% сертификаты бар экен, көрүп турасыздар. Азыр бисмилля рахмани рахим деп жакшылап кесип туруп, анан ооз тиебиз. Бисмилля рахмани рахим. Мындай айтканда, торттун даамы андай фирменный торттор менен эле барабар, туугандар. Ылдыйда телефон номери турат, заказ кылсаңыздар, метрого чейин бекер жеткирип берет. Нуркейж YouTube каналынын көрүүчүлөрү үчүн, катталуучулары үчүн 10% скидканы обещать этет, туугандар. Ылдыйда телефон номер жана Инстаграмга да катталып, ошол жактан торттордун жасалышын көрсөңүздөр болот. Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, Нуркейджи YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана колдоочулары! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар! 10-число, 8-ай, 2022-жыл, Москва убактысы боюнча кечки саат 7:35 болду. Бизде кезектеги автоунаалар, туугандар. Эки автоунааны тең тааныдыңыздар, эми мен сиздер менен историясын бөлүшөйүн. Так, ушул сиздер көрүп турган, мындай айтканда, эне баланы жакшылап тааныштырып коеюн. Алгач Спринтер боюнча айтайын. Спринтерди 530 миңге бир тууганыбыз алып алып, кичине жоопкерчиликсиз экен дейт, акчаны кечиктиргенден алып койдум дейт. Москвада эми оң көзүң сол көзүңө ишенбеген заманда мен дагы рисковать этким келген жок дейт. Бирок мага аябай чалып аттыңыздар. Пип, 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 пип. Постоянно ушул жерде. Так, мага да чалып аттыңыздар. Ошол учурда сатылган болчу машина. Спринтер боюнча ылдыйга комментарийге түшсөңүздөр, ошол видеонун ссылкасын коюп коем. Ал жерде полный машина боюнча маалымат алсаңыздар болот. Так, кийинки автоунаабыз Kia Rio, 2019-жылкы, баягы эле Тиктокту жарган машинелер, туугандар. Мунун историясы боюнча, мунун экинчи эгизи, экинчи пайы десек болот, жуу десек болот, сатылган. Мыногу сиздер көрүп турган бул Kia Rio мокрый асфальттагы. Бул пока сатыла элек, туугандар. Эми баасы боюнча айтып коеюн. Өткөндө миллион койгонбуз, 950 миңге түштү. Анан ким наличка алам десе, раса сонун кылып түшүп берем деп атат. Көрүңүздөр, туугандар, 2019, 1.6 автомат коробкада. Мынакей, бул машина боюнча дагы, бул машина боюнча комментарийге түшсөңүздөр, Рио деп туруп ссылка коюп коем. Ошо ссылка менен басып кирип, ушул машина боюнча маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, эки автоунаанын тең видеосунун ссылкасыны коюп коемун. Ошол жактан көрүп, маалымат алып, хозяиндардын номери коюлган, байланышасыздар дагы, машина жакса көрөсүздөр. Так, мен наркынын ичин сурайынчы, жүктөрү турабы? Баягы 20 миңдик ичинде жүгү турабы? Неге? Ол азыр эртең кашасы көтөрүп кетем. Бул машина уже кетиш керек да, мен жүктү балдардан салып берем да, элден баягындай кылам. Болду. Жүк салган биздин көрүүчүлөр болсо, жазып аттыңыздар эле. Жүктү башка машинадан уже салып берет экен, э. Ушундай, туугандар. Ооба. Бизден ыраазы болуңуздар, туугандар. Көрүңүздөр, эртерээк жетишип калыңыздар. Ишке даяр машина, лицензиясы менен. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.